Саламатсыздар, урматтуу Чалкан медиа каналынын көрөрмандары, өлкөбүздө алынган акыркы сааттагы жаңылыктар менен сиздерди тааныштырабыз. Биздин каналыбызга катталып, ой-пикирлериңиздер менен бөлүшүңүздөр. Жумгалда дайынсыз жоголгон ата баланы издөө иштери улантылууда. Жумгалда дайынсыз жоголгон ата баланы издөө иштери жүрүп жатат. Өзгөчө Кырдаал министрлигинен билдиришкендей, бүгүн издөө иштерине 24 адам тартылган. Анын ичинде Өзгөчө Кырдаал министрлигинен 5 куткаруучу, ИИМден 9 кызматкер, жергиликтүү тургундардан 10 адам бар. Белгилей кетсек, жайлоого мал кайтарууга кеткен ата бала 19 октябрдан бери изделүүдө. Сонун жаңылык. Сиз билген жана иченген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат: стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2. Телефон номерибиз 8925 103 22 55. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы. Сиздин ден соолугуңуз, биздин камкордук. Министрлер кабинетинин башчысы Нарын облусундагы мектептердин курулушунун жүрүшү менен таанышты. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Нарын облусунда болгон жумушчу сапардын алкагында маанилүү социалдык жана инфраструктуралык долбоорлордун аткарылышынын жүрүшү менен таанышкан. Кочкор айылында курулуп жаткан мамлекеттик ипотекалык үйлөр менен таанышкан. Мамлекеттик ипотекалык компания ААК ишке ашырып жаткан долбоор облустун тургундарына арзан баада турак жай сатып алууга мүмкүндүк бермекчи. Курулуш аянты 23846 чарчы метрди түзүп, 200 батирдин курулушу пландаштырылган. Объектке электр жарыгы жана суу түтүктөрү кошулган. Жакын аралыкта блокторду бетондоо иштери башталмакчы. Андан ары Кочкор айыл өкмөтүнө караштуу Чолпон айылында Акназаров атындагы орто мектепке мектеп автобусун тапшыруу аземине министрлер кабинетинин башчысы катышкан. Акылбек Жапаров мектеп окуучуларынын айрыкча мектептен 3 чакырым алыстыкта жайгашкан Тармалсаз айылынан келген 30 окуучунун коопсуздугун жана ыңгайлуулугун камсыз кылуунун маанилүүлүгүн белгилеген. Кочкор айылында министрлер кабинетинин башчысы Арабаев атындагы 500 орунга эсептелген орто мектептин курулушунун жүрүшү менен таанышкан. Учурда мектептин пайдалуу бүткөрүлүп, биринчи кабатын дубалын тургузуу иштери башталган. Акылбек Жапаров 2023 жылы Кыргызстанда 200дөн ашык мектеп курулганын, анын ичинде бир нече узак мөөнөттүү курулуш объектилери болгонун эске салган. Министрлер кабинетинин башчысы бул иштерди улантуунун маанилүүлүгүн белгилеп, Арабаев атындагы мектептин курулушун бардык сапат стандарттарын сактоо менен өз мөөнөтүндө бүткөрүүнү тапшырган. Султангали Гафуров дааватты көп тармактуу карашыбыз керек. Дааватты көп тармактуу карашыбыз керек. Бул тууралуу муфтияттын даават бөлүмүнүн башчысы Кыргызстандагы дин тутуу эркиндиги жана диний уюмдар боюнча ойордо берүүсүндөгү талкууда билдирген. Даават деген сөздү көп тармактуу түшүнүш керек. Кээ бир адамдар акыл насаат айтуу менен даават айтса, кээ бир адамдар сабак өтүү менен, ал эми кээ бирлери өзүнүн үлгүлүү жашоосу менен даават кылат. Айрымдар болсо социалдык тармактардан чыгып даават айтат. Дааваттын түрлөрү көп, ошондуктан дааваттын кененирээк мүнөздө караш керек деди ал. Белгилей кетсек, дин тутуу эркиндиги жана диний уюмдар жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөр жана толуктоолор киргизилүүдө. Нарын дарыясынан 17 жаштагы кыз изделүүдө. Нарын дарыясынан 17 жаштагы кызды издөө иштери улантылып жатканын Өзгөчө Кырдаалдар министрлигинен маалымдашкан. Бүгүн кызды издөөгө 38 адам чыкты, 15 куткаруучу, 20 милиция кызматкери, Нарын шаарынын жергиликтүү тургундарынан 3 адам тартылган. Белгилей кетсек, 2 ноябрь күнү Нарын шаарынын Жаңы жол тилкесиндеги көпүрөдөн өспүрүм кыз Нарын дарыясына секирип кеткендиги маалымдалган. Ошол убакыттан бери издөө иштери тынымсыз улантылууда. Элди дүрбөлөңгө салып, туура эмес маалымат таратуунун кажети жок. Максатбек Ажы Токтомушев. Жаңы мыйзам долбоорун талкуулоодо максатыбыз мамлекетке пайдалуу, динге зыяны тийбеген, жарандарыбыздын дин тутуу эркиндигин, динди үйрөнүү мүмкүнчүлүгүн чектебеген мыйзамдын кабыл алынышы керек. Бул тууралуу Кабар маалымат агенттигине Кыргызстан мусулмандарынын мурдагы муфтии, дин ишмери Максатбек Ажы Токтомушев билдирди. Анын айтымында, мыйзам долбоорунда бардыгы анык жазылган жана даават айтууга эч тыюу салынган эмес.
Социалдык тармактар аркылуу элди дүрбөлөңгө салып, учурда туура эмес маалымат таратуунун кажети жок. Даават коомдук жайларда, мечиттерде, медреселерде, эл чогулган жайларда айтыла берет. Өткөндө бир жерге бардым, алдын ала интернет аркылуу айтылган экен, бир заматта эл чогулуп калыптыр, бул жакшы мүмкүнчүлүк. Тиешелүү алымдар интернеттин жардамы менен социалдык тармактар аркылуу ыйман жолуна чакырып, даават айтышса болот. Үйлөрдү кыдыруу тууралуу айтсак, чындыгында эмне болуп жаткандыгы мамлекет башында тургандарга көбүрөөк белгилүү. Дааватчылардын атын жамынып, туура эмес жолдорго баргандар терс фактылары ийимде катталып жаткандыгы айтылууда, дейт Максатбек Ажы Токтомушев. Эске салсак, 2008-жылы кабыл алынган дин тутуу эркиндиги жана диний уюмдар жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөр жана толуктоолор киргизилип, 2 айдан ашык убакыттан бери мыйзамдын долбоору коомчулукта кызуу талкууланууда. Бишкекте аскердик кармаш уруш боюнча чемпионат өтөт. 13-15 ноябрь күндөрү Динамо спорт комплексинде аскердик кармаш уруш боюнча Кыргыз милициясынын 100 жылдыгына карата генерал-майор Эргеш Алиевдин жаркын элесине арналган ачык чемпионат өтөт. Дене тарбия жана спорт департаментинен билдиришкенде, Мелдешке республиканын бардык аймактарынан келген спортчулар катышат. Жеңүүчүлөргө спорттун олимпиадалык эмес түрлөрү боюнча дирекциясы жана аскердик кармаш уруш боюнча федерациясы тарабынан тиешелүү даражадагы дипломдор жана медалдар тапшырылмакчы. Эгер колуңуздардан келсе дагы жардам берип коюңуздар. Өтө оор шарттабыз, азырда дам кысылып, тезирээк барып операция кылдырышыбыз керек. Чет өлкөгө $45,000 сурап атат. Чет өлкөгө апарыш үчүн ол каражат бизде жок. Эгер колуңуздардан келсе жардам берип коюңуздар. Сиздерден сураныч. Диагнозу голосовой гортани деп чыккан. Тамагыда бул сүйлөй турган голосойдо. Ушул өскөндө сүйлөй албай калат. 1 метр жерге да ушу угулбай калат. Бир ан жерде калып кетеби деп коркомун. Үнү да чыкпайт. Мектепке барса балдар камсытат, сен сакоосуң, жакшы сүйлөй албайсың деп. Ошо кызым элдин арасына кошулуп, кыз болуп кетиш үчүн жардам берип коюңуздар. Өтө суранам сиздерден. $45,000 керек чет өлкөгө апарганы. Үй жайларыбызга эч нерсебиз калбады. Сиздерден сураныш, жардам берип коюңуздар. М-банк Анархан деп чыгат, Сбербанк Гүнназик деп чыгат. М-банктагы номерге чалсаңыздар, тактап мен өзүмдө болот. Сураныш, сиздерден жардам берип коюңуздар. Жакшы болуп кетсин деп Кудайдан түнү күнү Кудайдан тилеймин. Битте кызым бар. Ошо кызым үчүн жардам берип коюңуздар. Орунбеков кыргызстандыктарды президенттик каралоолорго ишенбөөгө чакырды. Президенттин администрациясынын маалымат саясат кызматынын жетекчиси Дайырбек Орунбеков социалдык тармактагы баракчасы аркылуу кыргызстандыктарды президент Садыр Жапаровду каралаган билдирүүлөргө ишенбөөгө чакырды. Ал тарап жаткан жалааларга так далилдер, ынанымдуу фактылар даяр экенин белгилеген. Өлкө башчысы Садыр Жапаровго карата кандай гана каралоо болбосун, андай калыптардын өмүрү кыска. Тарап жаткан жалааларга так далилдер, ынанымдуу фактылар менен жообуз дайым даяр, айтылып жаткан жана мындан ары дагы жарыялана турган калыптарга ишенбөөгө чакырабыз деп жазган ал. Түркия Кыргызстандагы алдыңкы 5 инвестор өлкөнүн катарына кирет. Эрдоган. Түркия Кыргызстандагы алдыңкы 5 инвестор өлкөнүн арасына кирет. Бул тууралуу Түркиянын президенти Реджеп Тайып Эрдоган Кыргызстанга болгон мамлекеттик сапарынын алкагында президенттердин төрагалык алдында стратегиялык кызматташуунун жогорку кеңешинин жыйынында эки тараптуу кызматташуунун абалы жана келечеги тууралуу пикир алмашуу учурунда билдирген. Ал Кыргызстанга инвестиция салуу бул ата журтубузга көрсөткөн экономикалык колдообуз болуп эсептелет деп билдирген. Түркия Кыргызстандагы алдыңкы 5 инвестор өлкөнүн арасындабыз. Эң көп расмий салым кошкон өлкөлөрдүн сап башында турабыз. Алардын бардыгы ата журтубузга көрсөткөн экономикалык колдообуз болуп эсептелет. Урматтуу бир тууганым Садыр Жапаров менен эки тараптуу соода жүгүртүүнүн көлөмүн $5 миллиард деңгээлине жеткирүү максатыбыз боюнча макулдаштык, деди Реджеп Тайып Эрдоган.